Саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер. Бүгүн биз сиздер менен Гапыр Мадаминов агайдын Устаттык өнөрү китебин окууну улантабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы окуучулардын билим алуусун рационалдуу уюштуруу жөнүндө болот. Сабагыбыздын максаты канткенде сабакта окуучулардын билим алуусун рационалдуу уюштура алабыз. Мугалимдин билим берүүдө кетирген каталары кайсылар? Ал каталарды кетирбөө үчүн эмне кылуубуз керек деген суроолорго токтолобуз. Гапыр агай окуучулардын билим алуусун рационалдуу уюштуруу жөнүндөгү темасында төмөндөгүдөй жазат. Окуучулар менен аңгемелешүү, сабактарга катышуу, алардын дептерлери менен таанышуу, алардын билиминин үстүртөн болуусу, тез чаалыгып чарчоосунун себебин үйрөнүү негизинде мен төмөнкү корутундуга келдим. Сабакта жаңы теманы түшүндүрүүдө кээ бир мугалим материалды илимий негизде, методикалык жактан туура так бере албайт. Негизгисин бөлүп айтып көрсөтүлбөйт жана суралбайт. Үйгө тапшырма өтө көп түшүнүксүз берилет. Үй тапшырмасына комментарий берилип, иштөө, окуу методикасы үйрөтүлбөйт. Көп тапшырма берилсе, маселе, мисал, окуп келүү, жазып келүү жана башка. Бул окумуштуулардын айтуусу боюнча туура эмес. Көп окуса түшүнбөй, көп иштесе маселе, мисал жана башкаларды көп билип калбайт. Ал үчүн окуучу негизин билип, өз алдынча билим алуу методикасына ээ болуусу керек. Көп мисалды бир жол менен иштегенден, бир мисалды көп жол менен иштеген артык деген сөз бар. Демек, иштөө жолу, методу окуучулар үчүн маанилүү. Биз практикада ушуга амал кылуубуз керек. Албетте, тапшырманын саны да керек. Бирок рационалдуу окуучулардын мүмкүнчүлүк жөндөмүнө ылайык эң башкысы акылы, билимин өстүрүүгө пайдалуу болуусу зарыл. Теманы түшүндүрүп, тапшырма берүүдөгү көп учуроочу каталарыбызга көңүл буралы. Алар окуучулардын кабыл алуу жөндөмүн толук эске албай, кээси тез, кээси секин кабыл алат. Мугалимдер тез сүйлөйбүз. Кээде ашыкча майда чүйдөсүнө чейин сүйлөйбүз. Көп кеңири түшүндүрөм деп жатып, көп сүйлөп жиберебиз. Токтоп, балдарга информация, билимди берип, сиңирип, пауза менен сүйлөбөй, окуучуларды маң кылып коебуз. Негизгиси бөлүнбөйт, логикалуулугу сакталбайт. Мисал, далил айтам деп, негизги темадан алыс кетип калабыз. Дидактика принциптерин сактабайбыз. Окуучулардын акыл жөндөмүн, активдүүлүгүн оюн топтоп, багыттап турбайбыз. Дифференциалдуу бербейбиз, айтпайбыз. Көп көрсөтмө курал, кошумча адабияттан негизгисин бөлүп пайдаланбайбыз. Же такыр эле пайдаланбай коебуз. Рационалдуу эмес маселе, мисал, көнүгүүгө убакытты көп кетиребиз. Китеп текстин өзүнө да рационалдуу эмес бөлүктөрдү кыскартып алып пайдаланбайбыз. Китепте ашыкча деталдаштырылган же бири кайталаган материал болсо, кыскартып негизгисине убакыт бөлбөйбүз. Натыйжада булар менен биз да, окуучу да убара болуп, негизги мазмунун билбейбиз, окуучулар аны өздөштүрө албай калат. Сабакта мугалим окуучуларга темадан эмнени билиш керек, таанышып коюусу керек. Эмнени түшүнүп, кыска же узак убакка эсте тутуусу керек. Эмнени амалиятта жасоого үйрөнүүсү керек жана башкаларды бөлүп көрсөтпөйт. Мунун натыйжасында окуучу бардык материалды бирдей кабыл алууга аракет кылат. Демек, акылы, убакыты рационалдуу эмес жумшап, чарчап калат. Сабакта көп информация берилсе да жугумдуу болбойт, балдардын эсинде калбайт. Тапшырманы аткаруунун рационалдуу жолдорун үйрөтпөйт. Акыл эмгегин илимий уюштурууну үйрөтпөйбүз. Окуучунун ден соолугу, гигиена, физиологиясын эске албай, тапшырманы ашыкча беребиз. Үй тапшырма берүү нормасын билип, ошого амал кылбайбыз.
окуучулардын билимин, акылын өсүүсү үчүн анчалык маани, таасири болбогон, көчүрүп жазуу, чийүү, чыгармачылыкты ойлонууну талап кылбаган иштерди көп беребиз. Таасирдүү сүйлөп, көптү түшүндүрө албайбыз. Өзүбүздүн сабакка терең даярдана албаганыбыз себептүү окуучуларды кыйнап, чарчатып коебуз. Себеби өзү жакшы билген адам башкаларга оңой эле түшүндүрөт. Билимдин кошумча булактары менен энциклопедия, сөздүк, рационалдуу иштөөнү үйрөтпөйбүз. Тез окуп, оңой түшүнүүнү үйрөтпөйбүз. Аз түшүндүрүп, окуучуларга көп тапшырма беребиз. Сабакты рационалдуу уюштура албастан, сабак учурунда кымбат убакытты текке кетирип, окуучуларга үй тапшырмасын көп беребиз. Кээде окуучулар түшүнүүсү өтө кыйын болгон орус тилиндеги китептерди алуу, пайдаланууга беребиз. Ал эми окуучулар орус тили сөздүгүн билбейт. Көпчүлүк окуучулар жасай алуусу кыйын болгон ишти жасай албасын билсек да беребиз. Дифференциалдуу тапшырмаларды бербейбиз. Кошумча адабият менен иштөөгө тапшырма беребиз. Бирок алар менен иштөөнү үйрөтпөйбүз. Урматтуу кесиптештер, мына ушул себептен окуучулардын сабакка болгон кызыгуусу төмөндөйт. Демек, биз мугалимдер окуучуга эмнени үйрөтсөк, ошону алабыз. Ар бир сабакты активдүү, практикалык түрдө эффективдүү өтүү ар бирибиздин максатыбыз экендигин так билишибиз керек. Урматтуу кесиптеш, жогоруда айтылган кемчиликтерди бизге, мугалимдерге эч качан кайталоого болбойт. Бүгүнкү сабактан алган пикирлериңиздерди эсиңерге бекем түйүп, ишиңиздерде колдонот деп ишенемин. Сиздер менен бүгүнкү сабакта Токмок шаарынын номер 1 орто мектеп гимназиясынын мугалими Диларкан Абаскановна болду. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Баарыңыздарга ден соолук каалайм.